25-aprel Boronchu Құдайбергенов, Тынар Курбаналиев жаңы программадағы өзгөчө күлкү концертке чакырат. Siz şaştaraş болып кеткенсиз. Әркім қолынан келген ішті қыз керек екен дүка. Өзің қандай? Жақсы жүрөсүз. Қыстан шығып алдың ба? Ооба. Сені көрсем мен қорқу берем, қайерге өйдірені өліп қалады бір күнде ауыр вақтан. Ошон үчүн көк чай ичпейм да. Әркім өзі қолынан келген ішті қыз керек екен бұл. Біз қол байлай мете өреткенбіз да. Жоқ, қасау емес, ака чаштарачмын. Мен уақытылы үшін киіп тұрады, бая күнде тазаға шығып келей салып келейін деп, тазасам біреу келіп алып, ака көштің келесі қаншадан дейді. Әркім қолынан келген ішті қылған жақсы екен. Шаштара чаштым, артистілік болбайды екен маған ғой. Артистілік. Аз қалады кезің артистілікте. Сілер мақтай береді кезіңер, тіке қатыр отасың, давай дей береді кезіңер. Мен жын дишені алып бар, бәлі айта береді кем шығып алып. Екі жол кіріп кетейін дедім ғой. Ама қойларды қатырдың да десе, аны қайра айта берген екем. Құп мәратты қап кіріп алып. Аяққа келгенде қысқа мәрап қалады кескен. Мені кешті емес, аяқта әп кіріп алғандарды мөрет өреткен анчам-часын. Саясатшыларды. Çaşlara çaştım, zaman bağ açayın dedim de şöyle. Erkeklerge boru de buna. Ayalların sululuk salonları başkaça buna. Oşta mine köp sululuk salon köp. Bunu Donbutadan Keleçek'e bas barıp gelgece bugün 9 sululuk salon sanadım. 9'du. Buna ke. Sululuk salonda iştegen kızlarımızga rahmeti. Şunçalık kolu gül kızlar isteydi. Kapkara katınlar girip. Bak kol çıkıp geçecek. Bağını karıdan murdu kartoşkada olgan menden biter biröv girdiler girip kettiler. Murdun kırdaç kılıp jasap. Nerine kal koyup verip koytur bayağı geçen. Men oyladım ama bizim salonda kızlar mında iştey turgan bolsa maymuldu 4 günde kүйöөгө öğret bizgiler. Çaşın jasap kaldı koyup durup. Salonda. Salonga girgende ayallar gelinler her türlü jasanıp otasыңар. Mına kaşıңарды көтөрүп otasыңар, түшүрүп otasыңар, көздү мияка тартып otasыңар, оозду жерге үйүп otasыңар мындай. Не деп коет эле? Siz kayaktan bilesiz botoks ekan aka? Staj var bu. Botoks деп koyatkan, biroq ушунуңар болбойт экен келиндер, капа болбогула чын. Mına botoks деп koyatkan, mına жалпак тил менен түшүндүрүп берейин, жана мына аксакалдар отураса, мындай болуп калат экен. Botoks деген мына жанына келип карасаң, КамАЗга оор жүк деп койсоң, покрышка айрылып, камера чыгып калат го, мындай ошондой болуп калат экен. Biroq bari ayaldардын салону сону не. Ayaldардын салонуна кирсең, ресторанга окшош, жап-жарык. Кышкысын жылуу, жайкысын кирсең салкын. Жап-жаркындай. Ресторанга окшош ayaldардын салону. Эркектердин салонуна кирсең, эркектердики вулканизацияга окшош. Чын. Ayaldардын чачын кырктырганда мындай раковинаға башын салып, жылуусу менен сонун кылып жууп, анан фен менен кургатып, сонун кылып кетирип коет. 4 жыл камтуу боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. 4 жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'ды акысыз таратуу. Чексиз чалуулар. Жогорку сапаттагы 200дөн ашуун телеканал. Этно Медиа онлайн кинотеатрын акысыз көрүү. Мой О тиркемесинен же Остор дүкөндөрүнүн акысыз есим. Барына чексиз. Bizde anda emес, bizde erkeklerde o çürütün gelgende göğün oylanın torpakta ton koyup durur. Çaşın kırkarlarında hep de sulap yulap durur, ondan hep de kırkıp getirir. Kırkıp tükenden juğaydı bizim. Çaşık böyle mında kılıp koyut. Bol da kete verin deyip beçeri erkek kete at yolda tazalanıp gider. Toya kete at kulaklarını tazalap. Ödür şöyle tükürünüp kete verir.
Çakşın жарым қалып кетеді осыда. Мына ayallardı мындай башкача жап жарак болуп. Мына эми жаңы жылдан бери чата клиент азыраак. Жаңы жылдайын өзү чач алдыргандар аз келет, сакал алдыргандар көп келет. Үйдө жатып алып уруу берип өсүп кетет да сакал мынан деп анан. Анан ошо сакал алдыргандар келет анан ага чейин чач алдыргандар. Охо, бизде. Эми жана очурт алып коюп кеткен акан айтып кой келе берсин. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Келиң ака. Жақшыбы? Соңуз жакшыбы? Жақшы, рахмат. Жаңы жылыңыз менен, жаңы жылда жакшы тосуп алдыңызбы? Рахмат. Кечегиден калган Оливияны уруп алып келейт асынан кийин. Өзү жаңы жылга деле биз жаңы жыл кандай тосуп атат элдер, не кылып өткөрүп атат ойлоно берип биз саясатчылар жаңы жылга деле алаксып жүрө беребиз. Саясатчысызбы? Ушундай. Кашым шумуңуздан эле билдим кашым шум дегенде. Биз ушул ака салонду ачып койдук мунака. Жаңы салон, заманбап кылып ачпайдын да. Бая күнү мынау кошуна салонго кире калсам, сенде барбы жанагындай жаңы жасалыптыр дегенден уяка кирдим. Бүт барды бар ака. Ысык суу, муздак суу, Айрстон, бул душ, берди, ванна, Бая күнү мен жуудуруп. буяка кире калсам, ошондой жок экен. Мындай кошо чыкпайт экен. Бир тазиге бияна муздак суу, бияна ысык суу алып туруп, башымды жууп ийдире, ысык экен, мойнум күйүп калды. Ошон үчүн айтып атам, сен жанагындай Биздики шарттар бар, бүт бар ака. Башыңызды жууп, буту колуңуздан бе керек болсо майрам суу алып коебуз ака. Шартың жакшы болбайсың. Даяр да биздик ака. Кааласаңыз мунун агы бар, ушуга ороп жүктөп берип коем. Даярлап бе. Сонуңуз жакшыбы? Сен условияң жакшы экен, биздин айылдык бир аксакал кудасы өтүп кетип 2 айыл нар жакта. 2 айыл нар жак барса бизде ушу жумалла ушундай. Тиги мүрзөлөр жолдун жээгинде эле. Баягыда илгери бирөөлөр тиги кудага барган экен. Анан кийин эле улам мүрзөнү көрсө эле батагыла бересиз да. Сулмамызда мүрзөнү көрүп батагылат. 2 айылдын ортосунда жол бузулуп калып, дөбө топ төгүп кетсе, кудага бараткан эме кызып калган да ичип алган эме. Дөбөнү көрүп деле батагыла бериптир да. Мүрзө деген го. Биз акырында бирөөсү мынтип коет дейт. Бу эмне жумгалыктар кырылып калганбы деп коет дейт. Ансыгарындай бизде айылдын четине эле көмө берет. Бизде деле мындай тоого барып, жашырып барып, машина менен барып көмбөйт да. Айылдын четине да, кээ бир арасында айылдын ошондой мүрзөлөр да. Анан ошондой кошуна кудасы өлүп калса, соседин айылга барса. Анан баа өлгөндөн кийин аны салып алышып эле машинеге салбайт да. Аны көтөрүп алып анан катуу баягы жөнөшөт да, ылдам бар, тезирээк бар, жашыра ал деп алып кетип атса, 80ден ашып калган аксакал тигилердин арасынан аркасынан барат чарчап калыптыр. Анан жанындагысынан сураптыр эми. Чочун айылда. Мындайга эмне мынча тез алып баратасыңар десе, тиги бирөөсү айтыптыр эми, аксакал эми сый. Ошондой сый урмат менен алып барып тезирээк көмө коебуз. Сен аксакал мынтип коет дейт. Сыйыңар жакшы экен. Бу өмүр бою өзүм айылында жашашым керек экен да, өлгөндө ушекер өлүшүм керек экен деп коет дейт. Жакшы сый урмат менен көмүп коет экен. Бизде да ошондой айылдын четинде эле да мүрзө. Бир жолу бир жакын эле алысыраак бир абаларыбыз өтүп кетти. Барганда абам менен тамашалашып калчу элем, анан жайга алып чыккан. Көтөрүп алып чыгат да, бизде деле көтөрүп алып чыгып, токтогулдан кудаларыбыз келип калды. Анан өзүм абаман кичине капа болуп, настроение болуп отурсам, бир сурап бир койбойт, 2 сурап 2 койбойт, улам эле сурайт. Тике силерди көтөрүп келет турбайбы дедилер. Бизде жакын эми көтөрүп келет. Жам турдур. Тике чын үчүн көтөрүп келет экенсиңер да деди. Машинеге салбайт да. Машина. Тур бунун бир моду. Тике чын эле көтөрүп келет экенсиңер, силер көтөрүп келет экенсиңер да деди. Дедилер ачууң келип айтты, эмне силер да эмне жетелеп келип коесуңарбы деп анан. Саясатчы болсоңуз жакшы керек, саясатчыларды өтө жакшы көрөм да. Саясатчылар сыйлаш керек. Саясат деген тамаша эмес да, оюнчук эмес да. Баарыңар эле саясатчы боло бересиң керек. Кимиң деле колуңан келгениң, келбегениң деле саясатчы. Бул саясат деген башка нерсени токтотуп коюп, саясаттын аркасынан түшүш керек. Мына азыр сен чач кыркасыңбы? Сен деле саясатчысың. Эшикке таксиге түссөң, анысы деле саясатчы. Тияка барсаң, базарда, мал базарда отурган, анысы деле саясатчы. Бүт эле саясатчы. Мен саясатка акылым жетпейт ака. Саясат жок эле окатман. Өз саясатчы болуш үчүн кандай болуш керек адам? Саясатчы болуш үчүн айтып атпайм, ал үчүн эмгек кылыш керек.
Саясатчы болуш үчүн эле көздү бакырайтып алып эле чоң болсоң эле саясатчы болом деп ойлой бересиң. Көздүн вообще кереги жок саясатчы. Кыйын саясатчы көздү жумам саясат кылып коет. Men jumup olsam деле саясатчылар кыйналып калат, чайылмачылык кылат. Саясатчы болуш үчүн андай чоң көздүн баштын кереги жок тең, а? Жок. Мунун жабаш болсо жетет экен да. İşteş керек да, кылам. İşteş керек. Atam aytчылар, саясатчылар майда болот балам дечеле ошо. Ал ошо майда-майдалар башкарып. Аке. Bu mine деген моюн бу? Өзүм кичинекей болсо да моюн деген мындай эт жеп жүрүп чоңойгон моюнда нык бекен. Mine жесе деле мунун ичине жууп койсо болбойбу, ака? Жууса болот, өткөндө деди моюнум күйгүзүп коюп, Ошондон бери жүүлексиң деп эсеспи. Өз ака мен саясатка деле кызыкпайм, ака. Саясатка акылым деле жетпейт. Акылым жетпеген нерсеге аралашпаш керек. Аралашпаш керек, Зачем аны башым ортан саясатка аралашып эмне кылам, ака? Ошо да. Неме? Мо туу эмне болду, ака? Аралашпайм деп коелу ушинтип эле сурайбыз эте. Не кыласың эми туу менен кандай? Как будто туу менен кошо жүрүп, туу менен кошо жаткансыз эле чурулдап эле, кыйкырып эле, башка кыла турган иш жок кыласыз. Аны тууну унутуп калдыңар го кайра, чурулдап. Алмаша берет, ал не Куран биле сага. Ал бирөөсү мындай кылалы, тигиндей кылайт, атрибуттар ал, алмашат, кайрымтат, өңүн өзгөртөт, дагы жерин өзгөртөт. Өзү, туура айтасыз, өзү бизге эчтеке жакпайт экен адам баласыначы. Күнү азыркы болбой калды, туу болбой калды деп койсузбу? Мен өткөндө интернеттен окуп, карап отуруп таап алдым. Муну тууну биринчи алмашканда да ушинткен экенбиз, болбой калды муну, семчиге окшоп калды деп айткан экенбиз. Мыктыбек Арыстанбектин видеосун көрдүм да, ушу Ош базарга келип аксакалдар сураптыр. Эмне болду десе, нарыктар күн карама окшоп калды дептир. Биздин оштар семчиге окшоп калды деп айткан экен. Ошондо бир аксакал айтты. Союздагы герб менен эле коюп коюш керек болчу. Үстүндөн эмен орок балкан алмаштырып эле койсо болду эле деп. Эми адамга эчтеке жакпайт деген майда. Эми кеп ал тууда эмес, адам өзү өзгөрүш керек. Адам өзгөрмөйүнчө Ар ким колуна келгенди кылган жакшы да, ака. Саясатка башың жетпегенден аны аралашып алып жаман көрүнүп турабы? Аны эмне кылам? Неме? Мына Ошто бүтпөй аткан домдор эмне болду, ака? Бүтпөй аткан домдорун турат, бүтпөй. Бүтсө да турат. Себеби документтери туура эмес. Ошондой болду. Баягы биз комиссия болуп текшерип көрдүк. Бир эле ихлас деген эле документ туура экен, калган бүт туура эмес экен. Туура болгон күндө дагы элдерди алдап койгондор көп экен. Мына мен баягы бир досум үй алам дегенде бир компанияны айта койсом, ушундай калпычы болуп калып турасыз үй салгандар. Баягыны акчасын алыш үчүн Оштун четине алып барып туруп эле мына жапалак жакта ээн жерди көрсөтүп эле айтатмыш. Мына могул жерге 10 этаж үй салынат. Астында гипермаркет, супермаркет, садик ушерде, мектеп ушерде, лифти менен чыгып түшүп эле ушерде, балдарың бүт ушерде. Акчаңды эле бере кой, үй башталды дептир. Сүйүнүп кетип, акчасын алып чыгып, мен ошондо каерде жашайм десе, ти калпычыны карабайсың. Жөн эле асманды көрсөтүп, тиги жерде деп коетмуш. 10 этаждын уровенин көрсөтүп. Абада жашайт экен да. Сүйүнүп, оозуна чакча асманды элестетип алып. Ой, ал үйдү салды, мейли. Документ туура эмес салып атабы? Салгандан кийин сапатын да жаман кылып атышат. Мына алып барып, бирөө үйүн тапшырып атат да. Үй алайын деп комиссия барып, текшерип атса, жаңы салынган үйдөн эле кытыр деп үн чыгатмыш да. Комиссиянын бирөөсү сураптыр, жаңы эле үй го, эмне чычкан жүрөт го биякта. Десе берки үй өткөрүп аткан эме камырабай митип коетмиш. Ал чычкан эмес, ал кошуна салат жеп атат деп коет дейт. Угулат экен көрсө кошунанын стенасынан кошунаны кылып турат экен. Кошунанын салат жеген угулуп атабы? Эгер кошунанын салат жеген угулсаң да межкомнатный буяк наркы үйгө кирип кетчү спальныйга. Буяк угулап экен деп десе наркы үйгө кирип кеткен экен. Кыйын болуп үй салган эме кыйкыратмыш. Угулуп атабы десе берки комиссия бер жактан. Угулганды эмне аласың, өзүң көрүнүп атасың деп коет дейт. Туура айтасың. Ушундай үйлөрдү салып атпай, сапатына вообще карабай калыптыр. Мен да өткөндө бир Анарбек деген досум бар, келип бир күн отуруп кетсек анан барып отуруп анан кеч калып калып жатып калып атпайбы? Жатсам кадимгидей чычкан басып кетти жаңы эле домдор деп. Кытырт деп дүңгө дуал уруп койдум. Токтоп калды. Бир маалда кытыр дей баштады. Дүңгө урсам
Аяшым бала сойгон. Ту, анан эптеп баласын ойготту, бир уктатты, бир малда тиги кытырайт. Дүңгүлдөтөйүн десем, бала сойгонуп кетет. Айлам кетти дагы дубан түгүнө жарып, мяу деп койду муну. Kaçıp etti. Жок качып кетти. Анан бир малда кайра келди, кайра мяу, түнү менен мяулап чыгып кетти. Эрти менен чай чыйып отурсак, Аяшым Анарбек досума карап, Анарбек кошунан мышык тууптур, уктуңбу кечинде дейтпей барат. Эми ошону сурап коюңдар, муну ушу салып атканда деле мындай аферист болуп кетти үй салгандар. Муну оштуктар бечара кубалашып эле жүрөбүз. Мэрия, анан үй кургандар, анан Ыдырыс төртөөсү айланып эле жүрөбүз мэрияны. Кубалашмай эле. Oşon üçün oşta aylanıp жүрөбүз деп айтылат да. Oşon üçün айтайын mı? Oşon üçün тура саясат болуш үчүн не кылыш керек? Үй сала турган компания банкка а дегенде 15-20 миллион долларын акчасы салыш керек. Ошол акчадан анан үйдү салып башташ керек. Элдин акчасы акырын-акырындан банкка түшүп тура берет. Үйдү салып бүтүп күлүчүн тапшырат. Андан кийин элден түшкөн акчаны анан ошол салган компанияга бериш керек. Ошондо эч ким алданбайт. Билбем ака, карапайым эл шоруп атат да кыскасы. Армелага алып тонап жеп атышат да. Ошон үчүн айтып атпайм, ошон үчүн саясатка аралашпай оокат кылган жакшы деп. Аралашпаш керек. Мына сауналарды жаап атат деди го, эмне болду ака ошо? Жабатты. Сауна жанагы суточный квартиралар бар го, часовой деген. O часовойлордун баарын жабат. Антпесе баягы күдө болуп мына көрдүңбү кыздар интернетке чыгып кетти мына. Сауналар бүт баары жабылды. Айтып атпайм, суточныйлар, часовойлор көп жабылып атат. Эме Анткени жанагындай кыздардын баары сүрөтү чыгып кетти. Ал кыздардын сүрөтү чыгып кеткен эчтеке эмес. Азыр ошол кыздарды ким иштетип аткан болсо, кыздарга ким барып аткан болсо, ошолордун сүрөтү чыгат жакында. Саунага баргандар чыгабы экен. Ошо айтып атпайм, суточный болуп часовой барат го, ошолордун бүт сүрөттөрү чыгат жакында интернетке. Даярдалып атат. Этиятынан телефон тазалап коюш керек экен. Бардыгы жабылган. Каралма дагы жабылып экен ака. Кайсы? Каралма. Мен каралмаңды. Ушул жабылат бар. Тааныш акаларды келет а. Баарын мына чөнтөгүнө зыян болуп атат. Сизге караш тааныш акалар. Бирок неге ошо жабылганы жакшы болду мына. Сауналардан жабылганы жакшы болду. Болбосо мына шаарда жашаган эркектерчи саат 5-те жумушу бүтсө, ар билери шылтолуп, секи 9:30-да барат эле үйүнө. Мына азыр Кудайга шүгүр. Саат 5-те иши бүтсө, 5:30-да үйдө кокойуп отурат маңдайында аялы. Мына мал базарга келген эркектер да ошондой болуп калган, Сауналар жаппаса болбой калган. Секин келип бир коозуну 8:30-га сатат. Кой арзандап кептир деп үйүнө 5,5 миң пул көтөрүп барат. 3 миңи саунада калып кетип. Мына сауналар жабылгандан бери жаныбар кой көтөрүлдү базарда. Баазы ордуна келди. Баазы көтөрүлдү. Ошол негизи кеме мейли эмне болсо тура өлкө өскөнү жакшы да. Туурабы ака? Ошо да. Ошон үчүн ошол туура эмес нерселердин баарын айла жоктон анан сүрөтүн чыгарып атат да. Болбосо эмне зарыл дейсиң. Анын дагы саясатты туура жүргүзсө, башка саясат жүргүзүш керек. Кыймылдабай турбайсың. Жана сен ошого окшогон жана сүрөт чыгып кетпеш үчүн не кылыш керек билесиңби? Жана эки аял алат деген закон чыгат деп атпайбы? Уктуңбу? Ошону срочно чыгарыш керек. Коюңчу? Жаңы жылдан чыгарат деп аткан өзү. Ошондо азаят ошондо. Неге дебейсиң? Өзү статистика алып көргөндө дүйнө жүзү боюнча аял заты эркектен 5 эсе көп болот. Ошон үчүн айтат, бир эркекке 4 кыз туура келет дейт. Азыркы учурда бир эркекке 20 кыз туура келип калыптыр. Бир учур келет экен, бир эркекке 80 кыз туура келип калат экен. 80 кыз? Ошо учурга эле иш кылабы экенбиз, а? Sen ойлонуп көрсөң мына мисалы. Эркектердин саны аз да, аялдардын саны көп. Эркектер аз келгенсип, еще талаада жүрүп, ичип, ар нерсе болуп, авария болуп, мушташып дагы кырылып оготур азая берет экен. Аял заттын саны көбөйөт экен, көп жашайт анын үстүндө, туурабы? Анан ошо аз болсо, ана мисалы бу жерде 100 кыз отурса, 300 кыз отурса, bir 100 эркек болсо, 100-үнө үйлөнсө 200 артып калат атпайбы, туурабы?
Ananalar da turmuşka çıkayın dese barının güyesi olup atpayбы. Ошон үчүн мынтип айтат. Ар бир кыз төрөлгөндөн кийин эне болушка акысы бар дейт. Ал эне болоюн десе анын аялы болсонун какы бар эне болот. Анан жанагы эне болот да сүрөткө чыгат анан. Ошон үчүн мындай болот. Эгерде, ар бир эркек 4төн аял алган болсо, балдардын баары никеси менен төрөлөт. Азыр сен аялың болсо деле, аялың уруксат бербей койсо, шалпактап барып 5-6 менен жүрүп атасың, анан 5-6 төрөйт, анан алар никеси төрөлөт ошон үчүн. Түшүндүңбү? Саясатты туура жүргүзүш керек ошон үчүн. Ошондо балдар жанан таштанды да калбайт. Жанан сүрөткө чыкпайт. А негизи эркек 4 аял алганга положено. Аялдардын 4 күйөөгө тийгенге не положено? Неге дебейсиң? Алар деле адам го. Элестетип кел. Кудай Таала ушундай жаратканда, мына мен 4 аялым болсо, 4 аялыман 4 балам болсо, бирөө келип сурайт да, балдарыман сурайт, "Ким баласыңыз?" "Борончунун" дейт да 4 тең туурабы? Менин балам да турат. Аял кишинин, бир аялдын 4 күйөөсү болсо, анан аялдан келип баласынан "Ким баласысың?" десе, "Мыналардын" дебейт да баласы. Түшүндүңбү? Ошон үчүн ошондо мыйзам чыгарыш керек. Ошондо турмушка чыга элек кыздардын баары турмушка чыгат ошондо. Ошондо эркектер салпакта эки жака барбайт, 4 аял турса как барсыңыз. 4 аял эмес, 2 аялын өлүп калайын деп атат. Эми чын эле ошондой болсо, майла, анан просто депутаттар алып алган токолдорун ячка чыгара албай атап атпайбы? Ошону айтып коюш. Мынакей, кыймылдай бер, мына кесип кетти мынерде. Кесип кет, канчыгып кеттиби? Канчыгып кеттиби? Канчыгып кетти. Биздин чоңдорду кесип алмактын союп берсең канчыгып койткон силерде. Абайла. Мына биягы чыкыйда. Азыр яка алып кирип жуу ака. Жакшынакай кылып зеленкай сүйкөп коебуз. Жакшы болуп калат. Болду. Мынакей, Канча болдуң гана айт. Канча болду? 300 эле сом, брат. Мейли, ал кеп ална эмес. 300 сомбу, 500 сомбу эмгегиңди берем. Бирок сен ККМдин квитанциясын берип койма, ККМ жок ака менде. Кандай ККМ? ККМ жок иштеп атасың. ККМди шуну майда-майда адамдар эле эман проблема кылдыңар да, кичинекей адамдар. ККМ жок ака, патент менен иштейм мен. 5000 сомго патент алам, болду ошону менен иштей берем. Мына 400 доллардын ар бирине патент аласың? Жок, бирөөнү эле алам, калганын өзүм иштетем. Бирөөнү эле төлөйсүң. Эгер сен ККМ менен иштеген болсоң, 5000 сомдон азыраак төлөмөксүң. Неге? Сен тапканда котуңа жараша төлөйсүң да. А бир саак сенин бирөө бар бу жерде, салон. А бир кишинин 5 салону бар. А деле 5000 сом патент төлөп атпайбы? Неге 5000 төлөйт? Көбүрөөк төлөбөйбү, анын салону бар го? Ошо да. Эгер ККМ болсо көбүрөөк төлөнмөк. ККМ болгон үчүн ушундай болуп атат. Түшүнүп атасың? Ошон үчүн мен налоговыйдан келгем. Мен налоговый? Неге келдиңиз ака? Не? Бизде налоговыйлар келбейт, барып кыскартып келебиз налоговыйларды биз. Келип мен сүйлөшпөсө жашырып атпайсыңар. Мен Үйүңүз келип барып көрүп, келмепсиз. жаман көрдүп мына пенсионерлердин пенсиясын көтөрүш керек. Муалимдердин айлыгы жаман көрдүнөр эле жүрө бересиз аркаңардан эле калат. Менин акчамды жогулуп көтөрө бергилер, меникинен башкасы менен деле. Сен Болушет налоговыйдан болгонбуз. Бияка Сүйлөшөбүз. жууп, сонун кылып кургатып ака. Кебан, Мындай акчасын- келбең ака, хорошо? Мен налоговыйдан деп коюш, мен барып кыскартып берем чачыңызды. Жок, ака, мен өзүм зорго жүрөм ака. Эки жолу камалып кетейин деп коем. Мен мурдум карап кетет ака.